Кандайсыздар? Азыр жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка биз VIP алып иштейбиз. Бул сайтта, мисалы үчүн, VIP 1 алгыбыз келсе, VIP 1 тарифи 7 доллар экен. 7 доллар салып алышыбыз керек. Мынакей, бул жерге кирип, ушул жерден 7 доллар салып аласыздар. Бул жерден трон түрүндө же TRC20 түрүндө саласыздар. Мынакей, бул жерден адрес алып, анан ушуга 7 доллар салып алабыз. Салып, акча түшкөндөн кийин бул жерге киребиз. Кирип, анан ушул жерден азыр задание аткарабыз. Мына, достор, бул жерге кирип, мынакей, бул жерди басып, задание аткарабыз. Ошондо 7 доллар салсак, күнүнө 2 доллар 34 цент иштесек болот экен. Азыр бул жерде withdraw ду басып, ушул акчаны чыгарсак болот. Азыр адрести бул жерден алабыз. Мына, достор, бул жерге жаздым 2 доллар 34 деп. Бул жерге адрести койдум, бул жерге пароль жаздым. Азыр confirm ду басамын. Акча успешно чыгарууга койдум. Азыр түшкөндөн кийин сиздерге көрсөтөм. Ага чейин сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берип турайын. Мынакей, биз сатып алган тариф 7 долларлык тариф, күнүнө 2 доллар 34 цент иштейбиз. Ошондо, мисалы үчүн, алтынчы айдан тогузунчу айга чейин иштеп берет экен, 3 ай бою. Азыр алтынчы айда, 3 ай бою иштеп берет экен бизге. Ошондо 210 доллар иштейт экенбиз. Анан VIP 2 тарифи деле ушундай эле: 17 доллар салсак, күнүнө 5 доллар 48 центтен иштейт экенбиз. Ошондо 3 ай бою 493 доллар иштейт экенбиз. VIP 3 тарифи 47 доллар экен, күнүнө 15 доллар 66 цент иштейбиз. 3 ай бою 1409 доллар иштейт экенбиз. VIP 4 тарифи да бир миң, ой, 157 доллар экен, күнүнө 56 доллар 07 цент иштейт экенбиз. Ал эми VIP 5 тарифи 467 доллар экен, күнүнө 179 доллар 61 цент иштейт экенбиз. 3 айда, мынакей, 16 164 доллар иштейт деп жазылып турат. Калган тарифтер менен дагы карап чыксаңыздар болот. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. Себебин өзүңүздөр билесиздер, риск бар. Ошондуктан эң кичинекей гана тариф менен иштеп жатам. Анан дагы кошумча команда түзүп, дагы акча тапсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 14, экинчи линиядан 4, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Ушундай, достор. Мына, достор, 19тон 57 мүнөт өткөндө 2 доллар 34 цент чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 2 доллар 34 цент биздин балансыбызга түштү без комиссия. 2024-жылы 06-ай 12 19тон 57 мүнөт өткөндө түштү. Ошондо акча автоматически түшөт экен, без комиссия, ушул сайттан. Достор, сайт акча төлөп берди. Анан дагы, мисалы үчүн, кошумча пайда табам десеңиздер, бул жерге кирип, артыңыздардагы адамдар акча салган сайын ушул сандыкчаны ачсаңыздар, ичинен доллар түрүндө сиздерге бонус түшөт. Анан дагы суроолоруңуздар болсо, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Өзүңүздөр көргөндөй, биз бул сайтка 7 доллар салдык. 7 долларыбыз бизге 3 ай бою иштеп берет экен. Ошондо 3 айда 210 доллар иштей алат экенбиз, эгерде сайт иштеп турса. Бирок канча иштейт, билбейм, риск бар. Ошондуктан рискке даярдар иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.